Ипотекалық тұрақ жайдың үлгісі үштеліп чыққан, үй 9 қабаттан тұрып 80 батыр жайғашат. Эми долбордың негізінде тұрақ жайды құрып башту үшін компанияларға тендер жарияланды. О шаардык кеңешинин бекитип берген токтомуна ылайык бул жолку ипотекалык турак жайды дагы мамлекеттик кызматта эмгектенгендер алмай улууда. Тактап айтсак, 2014-жылы О шаардык кеңешинин курамы момундойгон ипотекалык кредиттөө шарттар боюнча атайын токтом бекитип берген. Анын ичинде ипотекалык турак жайларды кимдер алаларын атайын көрсөтүп беришкен. Бул жерде маалыматта айтылгандай, О шаарында каттоосу бар жарандар 18 жаштан 65 жашка чейинкилер, анын ичинде бюджеттик мекеме уюмдардын кызматкерлери ала алат деп белгиленген. Курулуп жаткан үйлөрдүн баарын эле мамлекеттик кызматкерлерге артыкчылык берилип жатканы шаар тургундарын кыжырдантууда. Анткени калаа боюнча бир эле бюджеттик мекемелерде эмес, өз тиричиликтерин өткөрүү үчүн соода сатык менен алектенгенден тарта ар кайсы жумушта эмгектенип жүргөндөр бар. Иш жокту. Анан кийин аз эле адам канча десем бир көп болсо 20% өкмөттүн ишинде иштейт. Калгандары иши жок да базарга чыгышат. Таксовать этишет, анан кийин эми ошолорго деле ошолор деле үй алгысы келет да, анан ипотеканы менен берсе боло берет аларга делечи. Ишканада иштегендерден дагы жеңилирээк кылып берсе болот бизге. Неге дегенде биз өзүбүз өзү багып атабыз да. Өкмөт бизге эч кандай пул бербейт. Даже пенсияга эме кылсаң үлүштүк жерибизден эме соцфондко төлөсөк гана берет, болбосо жок. Бол деле жок бизгечи. Ошон үчүн азыр элдин жарымы базарда. Белгилеп кетчү жагдай жеке ишкерлик менен алектенгендер деле мамлекет казынасына салыктарды төлөшөт. Анан эле мынтип жеңилдетилген турак жайлар берилгени келгенде көңүл сыртында калып кетип жаткандыктары нааразычылыкты жаратууда. Эми иш жок болсо каяка барат? Алар частный. Эми 5 сомдон таап атат. Бала чакасын багып атат. Бирок үй жок. Квартирада тургандан көрө бериш керек. Иштебей Кыргызстандын жараны баштардан башташ керек. Эми баягы жерде иштеп аткан муниципальный ал жер бул жерде иштеп аткан алардын баарынын үй жайлары бар, чынбы? Аларга андай эле кереги жок. Пока. Турак жай куруу департаментине мындай арызданулар буга чейин деле айтылып келген. Деген менен кагазда бекитилген токтомдун негизинде баары бир бюджеттик ишканада иштегендерге артыкчылык берилип келет. Айтып кеткендей эле шаардык кеңештин кароосуна кайрадан сунуштап туруп, ушул жеке ишкерлер, жалпы эле төлөө мүмкүнчүлүгү бар жарандардын бардыгынын суроо талаптарын орнотканга аракет кылабыз. Бирок дагы бир айта турган нерсе, буну үй курулуп бүткөндөн кийин же бүтөр алдында ушул маселелерди карап чечүүгө мүмкүнчүлүк болот. Буга чейин Ош шаарында 392 батир ипотекалык шартта бөлүштүрүлгөн, анда дагы турак жайга муктаждарга гана таратылат делгени менен жөнөкөй эл үйлөрдүн 50% ала албай калгандыгын жарандык активисттер ачык айтып эле келишет. Эми азыр көп болсо курулса бир 100 квартира же 50 квартира курулушу мүмкүн. Бул деген турак жайга муктаждардын жетишерлик деңгээлде маселе чечилет дегенге болбойт. Себеби жүздөгөн миңдеген квартиралар курулса гана бул маселе көйгөйлөр чечилиши мүмкүн. Бирок ага чейин бул көйгөйлүү маселе чечилбейт. Ипотекалык үйдүн бир чарчы метри болжол менен 350 долларга бааланары айтылды. Ал Курман Жандатка көчөсүндөгү номер 1 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун ордуна курулмакчы. Нуржамал Баргыбаева, Акниет Кеңешов, 7-канал, Ош.